Айкүр акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 103, казак теңгеси 0,12 тыйын, түрк лирасы 2 сом, дирхам 22 сом 70 тыйын. Достор, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн майдын эң акыркы күнү, 31-май 2025-жыл. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 98 сом 60 тыйын, рубль 102 экен. Бул жерде 1000 рубль тапшырсаңыз, 1102 сом болот экен, сатып алсаңыз, 1000 рубль 1117 сом болот экен. Монастыримде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 99 сом, сатуу 100 сом, рубль 103. Көрүңүздөр, туугандар, лира 2 сом 30 тыйын, фунт 116 сом 50 тыйын, юань 11 сом 50 тыйын. Туугандар, тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Күнгө ишемби, ишемби күнгө карабастан, кечкисин өйдөрөөк болуп атат, туугандар. Жакшы, жаман эмес. Эртең менен бир аз ылдый болчу, азыр көтөрүлүп калыптыр. Анда дагы көргөзүп берели сиздерге. Туугандар, бул обменканы көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 98 сом 20 тыйын, рубль 103. Достор, Азия Трейд иштебей жатат экен. Кечки курстар ушундай болду, достор. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду. Ар дайым бизди колдоп, видеого тырс тырс лайктардан басып жаткан бир туугандарга терең ыраазычылыктарды билдиребиз. Бишкек шаары, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен көрдүңүздөр. Жетиген Трейд акча алмаштыруу жайындагы көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 98 сом 60 тыйын, рубль 103 экен, мына 110,3 тыйын, казак теңгеси 0,1201, түрк лирасы 2 сом 30 тыйын, юань 11 сом 80 тыйын.